7% население Кыргызстан кредитке отурду. А потому что кирешеңди, чыгашаңды кирешең актабай атат. Кантип? Абысын отуруш бар, жор отуруш бар, кемпир отуруш бар, кошуна отуруш бар, айылдаштар менен отуруш бар, баня жолоп бар, шерине бар, аш жемей бар, көз жемей бар. Ай, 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 шоруңураган кыргыз, эй, кыргыз. Алла Таала ушу кыргыз үчүн кылды го ушу коронавирусту. Көзүңдү ач, кыргыз. Май басып калды көзүңдү, кыргыз. Ол жерде үйлөнө элек балаң Кореяда, Россияда уже касал. Турмушка чыга элек балаң касал деп Алла Таала жөнөттү. Мен дайыма айтып келгем, дагы айтам. Кыргыз бүгүнкү күндө Кореянын, бүгүнкү күндө Россиянын, бүгүнкү күндө Дубайдын, бүгүнкү күндө Американын, бүгүнкү күндө Казакстандын азабын, кыргыз, 10 жылдан кийин тартасың. Бүгүн акылыңа келбесе, кантип? Ошол жакта балдарың жүрүп сага акча салып атат. Душман көзүнө, эл көзүнө үй салып атасың. 10 жылдан кийин ошол үйдү сатып, балаңдын ден соолугун таппайсың, кызыңдын ден соолугун таппайсың. Эсиңе салып ал, кыргыз. Потому что Россиянын 22 шаарында аппарат менен көрдүм. Балаң үйлөнө элек касал, кызың турмушка чыга элек уже касал. Эсиңе кел, кыргыз. Эсиңе кел, кыргыз. Эсиңе кел, кыргыз. Токтот абысын отурушту. Токтот жор отурушту. Токтот бажы отурушту. Токтот кемпир отурушту. Токтот айылдаштардын отурушун, кошунаны. Токтот бүгүн. Токтот.